жыйырмадан ашык ак боз үй тигилип ырчы чоорчулар коштогон салтанаттуу иш чара бүгүн Бишкекте болуп өттү. Көз жоосун алган кооз улуттук кийимчен катышуучулар мааракени көрүп бөлөштү. Чоң деңгээлде уюштурулган мындай салтанат чет өлкөдөн келген конокторду да кайдыгер калтырган жок. Токтогул Сатылганов атындагы улуттук филармониянын алдында уюшулуп жаткан иш чара дүйнө элдеринин эпостордун фестивалинин башталышы болду. Бүгүнкү фестиваль Кыргызстанда биринчи жолу өтүп жаткан жок, дейт Дамира Алышбаева. Бул фестиваль 4-3 жолу өтүп атат, дүйнө элдеринин эпостордун фестивали. Биз бул жерде бир гана максатыбыз бар, биздин улуттук мурасыбызды сактап калуу. Билесиздер, биздин чоң дөөлөтүбүз болгон Манас үчилтиги бар, бизде бир канча кенже эпостор бар. Биз ошол улуттук мурасыбызды сактайлы деген гана максатта уюштуруп келатабыз. Фестивалга көптөгөн өлкөлөрдөн коноктор катышты. Алардын бири Койчунун обонун флейтада сыздаткан белгилүү музыкант Лио Рохас. Кыргызстанга келгениме абдан кубанычтамын. Бул жерде өзүмдү үйдө жүргөндөй сезип жатам, дейт дүйнө эли тааныган музыкант. Кыргыз элинин көптөгөн күйлөрүн угуп көрдүм. Музыкасы кулакка жагымдуу угулат. Андыктан мага абдан жакты. Бүгүнкү фестивалда кыргыздын улуттук буюмдарын даңазалаган көргөзмө да уюштурулган. Ал жарманкеде жети дубандын ууз чеберлери келишип, өздөрүнүн колунан жасалган буюмдарды көргөзмөгө коюшкан. Баткенден келген Бузейнев апа чакантарды кантип жасаларын көрсөтүп берди. Токмок менен урганда аркакты бекемдейт. Мынаны аркакты бекемдеп алгандан кийин мына тарткычы, тарткыч менен алып коебуз дагы. Мына бул түктү бекем болуш үчүн ар бирини колдо тартып чыгабыз мындай кылып. Бул көргөзмөдө коюлган буюмдардын баары табигый заттан жасалган. Ден соолукка зыяны жок, дешет фестивалга келген коноктор. Ушул себептен улам биз жарманкедеги буюмдарды сатып алган турабыз, деп кошумчалашты. Мен көрүп таң калып атам да, ушундай биздин этникалык коомдо ооз коомуздар чыгып калганына. Мурун жок болчу да. Эми жаңыланып келип атпайбы бул ооз коомуздарчы? Эми азыр карап таң калып атам, бизде жасайт экен, ушуну өзүбүздө бар экен, унутулбаптыр деген сөздүн да. Бизде момундай стандарт болуп калган да. Азыр бул этникалык коомуздар аябай сонун болуп чыгып атыптыр. Мен ушуну көрүп атам. Бул жерде боз үйлөрдөн тышкары мындай алачыктар бар экен. Бул алачык төө жатмай алачык деп атын айтып өтүштү уюштуруучулары. Бул фестивалга бир өзгөчө көрүп тартуулап, бир башкача сезимди, же болбосо башкача ойду калтырды. Себеп дегенде боз үйгө чейин илгерки кыргыздар ушундай алачыкта жашашкан деген идея менен мына ушундай алачыктарды Ысык Көл облусу бул жерге тигишкен экен. Азыркы жаштар мисалы үчүн боз үйдү көрөт, боз үйдө эле жашаган кыргыздар экен деп кетишет. А негизинен эң биринчи жашоо турмуш ушундай алачыкта башталган кыргыздыкы. Ушул алачык жасап ушул малдын терисинен да негизиненчи, малды ичине койдун терисинен, уйдун терисинен кайыш жасап, анан ушул кайыш менен байлап, момундай кылып анан ошентип ушул алачыктын пайда болушу ошондой болду. Бул иш чара эртең 5-сентябрда дагы уланат. Каалоочулар келип жарманкеге күбө болуп кетсе болот, дейт уюштуруучулар. Ал эми 6-сентябрь күнү ушул эле фестиваль Ысык Көлдө өткөрүлөт. Татна Субанова, Дастан Кадыркулов, Next TV күнүн темасы үчүн.